дүйнөгө берилип кетпеш керек экен да ушул айтар сөз ә, дүйнөгө берилип кетпеш керек дүйнө деген ал эч качан түгөнбөйт экен да бир окуяны айтып кетейин ушул жерге ә, бир күнү иса деген пайгамбар өзүнүн бир жоро жолдошу менен сапарга чыгышат экен да сапарда кетип баратып ошо жанына өздөрүнө үч токоч нан ала екен. Анан, баратып, ә, дарат алып алышат экен анан жолдон кетип баратып иса пайгамбар даарат алып барып намаз окуйюн деп даарат алып ылдыйга түшүп кеткенде тигил бир нанды жолдошу бир нанды жеп салат экен да анан экөө кетип баратып экөө бир нандан жейт анан кейін барып үчүнчүсүн бөлүшүп жейин десе эле караса наны жок экен иса пайгамбар сурайт каякта үчүнчү нан токойчу каякта десе дейді. дейт деп анан чынын айт десе да «Білбеймін» деп коет да анан жолдон кетип баратып иса пайгамбар ушул жактан бир алып тұрып ушул сойып жеп тұрып, анан кейін сөгін жинап тұрып қайра кум бизнилля аллахтын изини менен алланын уруксаты менен каалоосу менен дегенде ал тіріліп кетеді анан жолдошын айтады сен аллахтың кудуретин көрдің моожизасын көрдің чыныңды айтчы ким жеди үчүнчү нан дейт десе ошондо даг билбеймин дейт экен да анан макул деп дагы жолу сапар кетип баратат анан жолдон кетип баратып топурак үйүлүп турган экен ошону алды дагы аллахтын каалоосу менен алтынга айлан дегенде алтын айланып калат үч алтынга айланып калат бирөөсү сага дейт бирөөсүн мага дейт бирөөсүн ушул ким үчүнчү нанды жеген болсо ошого беребиз дейт экен да десе айтат экен дүйнө деген ушул экен да дүйнөнү сүйүү же бир байлыкты сүйүү деген жүрөгүндө немеси ойнотуп ушул үчүнчү аны мен жегемин деп ушуну алыш үчүн мен жегемин деп айтып ийет да десе айтат ме ушуну дагы алгын мен өзүмдүкүн да сага берем деп туруп үчөөнү тең берип туруп мен мындай жолдоштор менен чогуу барбаймын сен өзүнчө кете мен өзүнчө кетем деп кетип калат бул өзүнчө кетип бараткан кезде эки каракчы жолугуп калат караса алтындары бар анан кийин айтат эми бирөөнү бөлүшүп калайлы бирөөнү берейин сага бирөөнү берейин бирөөсүн мага калтырайын дейт да макул сага бирөөнү беребиз бирок сен айылға барып бізге тамақ алып келген биз айылға бара албайбыз дейт макул деп айылға барып кайра айылға айылга жатқанда. ушундай ой келет мен бұларға не кылам баардыгын беріп андан көр тамақ уы салып коеюн баардык алтын өзім алайын дейді екен да а тигилер ой келет беріп не эмне кылабыз буну лтүрүпэле салбайлы өзүбүзгө алабыз дейт ушинтип келет бұны өлтүрүп салышат тигилер уу тамақты жеп алар алтын жанында өліп калышат иса пайгамбар өзүнүн жоро жолдош берген бир күнү өтүп баратса алтындар тұрады сөөктөрү тұрады ошондо иса пайгамбар айтты карагыла дейт дүнүйө деген ушундай эч ким алып кете албайт экен да калып кала турган нерсе убактылуу гана нерсе ал жөн эле калып калат бул жашоодо ушунда айтар максат дүйнө калып калат экен дүйнө деп дүйнөнүн артынан чуркап ата энени унутуп калбашыбыз керек ата эне ал күн сайын картайып кетип баратат ата эне күн сайын алсырап кетип атат ал күн сайын ал кабырга жакындап баратат ошондуктан бул ата энелер батпаттан бат баттан телефон чалып көңүлүн сурап қанша мүмкүнчүлүгүң болса ақшаларын жөнетіп ушул жақтан жүріп тағы бір қызматтарын кылышыбыз керек тіні.